Бир кездеги кыргыз кереметинин жүзү болгон Таттүбүбү Турсунбаева, Бакен Кыдыкеева, Сүймөнкул Чокморов, Советбек Жумадулов өңдүү таланттуу актер-актрисалар жок. Алар образын ушунчалык ийине жеткире аткарганда накта кино көргөндөй болчу элек деп ата-энебиз сүйлөп калышканын угуп эле жүрөбүз. Албетте мындай кайталангыс таланттар чанда гана кездешет. Бирок акыркы учурда кыргыз киносу байма-бай тартылып жаткан маалда анда роль жараткан артисттердин деле таланттуусун байкоого болот. Алсак Нурак Өмүрбеков жакында гана жарык көргөн Эрнест Абдыжапаровдун Кекеч аттуу тасмасындагы баш каармандын образын ачып бергендердин бири. Толук аты жөнү Өмүрбеков Нурак Рысбекович. Туулган жылы күнү 1996 жыл 4 апрель. Туулган жери Тоң району Бөкөнбаев айылы. Билими Кыргыз улуттук консерваториясынын эстрада бөлүмүнүн 1-курсунда окуйт. Бош убактысында ырда, гитарада, комузда, саксофондо ойнойт. Үй бүлөдө 4 туугандын экинчиси. Бул Кекеч тасмасына тартылганын себеби өзүмдүн байкем Нурлан Жунушев жана өзүбүздүн ошо агайыбыз Эрнест Абдыжапаров агайыбыздын ошо салымы чоң. Өзүм агам айтып калды, ошо Эрнест агайыбыз ошо кастинг кылыптыр, кино тартканга деп. Ошол кастингге байкем экөөбүз барып калдык. Ошол жактан эле агайыбыз тандап, даярданып, агайдын деп кутунут болдумбу, ошентип эле тандалып тартылып калдык. Кастингден негизи комуз чертип бергем. Актамак, көктамак чертип бергем негизи. Бирок андан кийин бул киного саксофондо үйрөнүш керек деди. Саксофондо ошо 2 айдын ичинде, ошондой 2-3 айдын ичинде баягы үйлөгөндү, кармаганды да бир аз ноталарын үйрөндүк. Ошо актерский мастерствоно болсо Эрнест агай тандагандан кийин 7-чи мастер-классын бүтүрдүк Эрнест агайбыз. Тасмага тартылсам деген ойлорум бар болчу, бирок кастингтерге барып көргөн эмесмин да. Ыйлаган жерим бар кинодо. Ыйлаганда бирок ошо негизи өзүм шаңды эле жүргөн жигитмин. Азыр кичине бир аз ооруп калыптырмын. Анан кандай десем, башында ошо образга 1-2 саат мурун же ошол күнү эртеңден баштап кичине кирип ойлонуп жүрүш керек. Анан өзүм ошол күнү кичине атайын муңдуураак жүрүп, ошол образды элестетип жүрүп анан ыйладык. Негизи өзүмө мындай жакшы ролдор жагат. Терс эмес, көбүнчө жакшы ролдор жагат. Бала кезинен эле актриса болууну кыялданган Айсанат Эдигеева да кадрдагы жаңы жүздөрдүн бири. Бул кесиптин сыйкырына азгырган Айсанатты көргүм келет тасмасы кино тармагына жетелеп келген. Толук аты жөнү Айсанат Эдигеева. Туулган жылы күнү 1995 жыл 28 июль. Туулган жери Ысык Ата району Туз айылы. Билими Бүбүсара Бешеналиева атындагы Маданият жана искусство университетинин театр жана кино факультетинде 3-курста окуйт. Бош убактысында бийлегенди жакшы көрөт. Үй бүлөдө 3 туугандын кичүүсү. Атам комузчу, андан чоң атам жамгырчы атам. Атамдын папасы ал комуз чертишкен, аябай жакшы ырдач экен. Ошо искусствонун адамдар көп десем болот. Апам башынан эле айтчы, мед академия тапшырасың, журналистка болосуң депчи. Анан апама уялып жүрчүмүн, мектепте да көрсөтчү эмесмин өзүмдү, сахнага чыгалчу эмесмин да, уялчумун негедир. Анан 9-10 класстарда айттым апама, ушундай актриса болом деген апама деп таң калды аябай. Бирок каршы чыккан апам, атам макул болгон. Эмнеге окубайсың аякта, ушу эмеге тапшыр, мед академияга деп. Көргүм келетке чейин дагы Жаныш Кулманбетов деген режиссердо тартылгам. Күйөө балам Водовоз, анан Коркунучту капчыгай, мына жаңы чыгып жатат ушундай кинолорго тартылгам. Күйөө балам Водовоз деген кинокомедия тартып атканбыз. Ошол Жаныш Кулманбетов режиссер болчу. Ошол кинону тарткан оператор Жомарт байке деген байке ошол Ак кеме эмеде иштейт да. Ошол көргүм келетти тартышкан ошол группа. Ушундай биз кастинг кылып атабыз, келип кетпейсиңби деген. Эмне роль десем, ушундай кичине бузулган кыз, ой деп койгом өзүнчө эле. Болбой дагы чакырды, келип көрүп кет деп, макул деп барганбыз, курбум экөөбүз барып. Сценарийди окусам аябай жакты сценарий. Анан үйдөгүлөр менен сүйлөшүп, үйдөгүлөр 2 байкем бар. Алар сразу жок, тартылбайсың андай роль деп ушинтип чыгышты. Анан ыйладым, чабып, 2 күн үйгө барган жокмун. Эмнеге мага каршы чыгасыңар, бул өзүм тамдаган жолум деп ушинтип аран көндүргөм. Образга кириш бул кыйын болду. Бунун баарына режиссерум Нурбек Исаев аябай жардам берди. Көргүм келеттен кийин аябай көп чалышты. Ар кандай ачык кинолорго да чалышты. Көбүнчө мындай, кандай десем, бир
байкуш мындай кыздын ролунда сунушташат да, билбейм эмнеге, бирок мага андай роль жакпайт чынын айтканда. Ал эми өткөн жылдын жай айында калың элдин назарына коюлуп, Суперинфо гезитинин тандоосу боюнча 2014-жылды супер тасмасы наамына татыган Курманжан Датка тарыхый фильминде роль жаратуу Айбек Көкеевге да буйруган. Өзү жаш болсо да масштабтуу кинодо болгондо да Курманжан Датканын иниси Ак балбанды ойноо сыймык болгон. Толук аты жөнү Айбек Көкеев. Туулган жылы күнү 1997-жыл 1-апрель. Туулган жери Бишкек шаары. Билими Кыргыз эл аралык университетинин колледжинде 1-курста окуйт. Бош убактысында компьютер ойнойт. Үй бүлөдө жалгыз уул. Буга чейин менде ойдо деле жок болчу кино тартылат экенин деп. Мен мектепке келип, орус жактан, Россиядан бир режиссерлордун окуусун окуган 2 режиссер келип, мени мектептен эми ар бир класска кирип туруп карап кеткенде, бети сүрөттөрдү тартып келбетим анан окшошуп калган окшойт бир каарманга. Анан көлгө алып кетип тартканда бир кыска метраждуу фильм болчу, Чайка деген. Андан кийин эле ошо бир 2-3 айдан кийин эле Курманжан Даткага тартыласыңбы деген сунушту айтты. Аны ошо Россиядан келген эмелер, режиссерлор Садык Шерниязов экөөбүз менен чогуу эме иштешкен экен да. Анан мен 1-2-3 бала менен мындай репетиция сыяктуу кылдык. Анан мени таңдап коюшту да ошол жерден элечи. Мен анчалык чоң тасманын бүткү дүйнөгө таралып кетет экен мен ойдо деле жок болчу. Берки Чайкадай эле болот экен дегенде тартылып эле бүттү анан. Мындай кубанып үйдөгүлөр да ыйлап жүрүштү кинону көргөндө. Мен үй бүлөдө биринчи жолу мындай Кыргызстанга таралып атсам, эч ким мындай жөндөмү жок да, мындайча айткандачы. Арс эмеге. Мен жаатканды билчү эмесмин. Жок, эми үйдөн бала чакта жасап ойной берчүбүз да. Ал болсо мындай бул оорураак экен да. Жыгачтан жасалган. Ошо. Мен атка деле мингенди билбечимин. Ипподромго барып үйрөттү атка мингенди. 1-2-3 жумадай үйрөндүм окшойт. Мен негизи өзүм ыйлаганды билем деп эле эметкем да. Анан ошо тасманын площадкасында бир ыйлай турган бир жери бар болчу да, кадр. Ошо ыйлай албай, мындай көпчүлүктүн арасынан ыйлай албай калат экенсиң да. Менин опытым жок да артистикалык жактан. Могу Орто Сайдын айылынын тоолорунда Чуңкуршакта тартылганмын. Көбүнчө ошол жактан тартылдым да. Анан 4-5 күн эмеге Алайга барып тартылып келдим. Буга чейин кызыкпачмын, тасманы көргөндө мурун мындай кинолорду көргөндө деле болуптур деп койдум да. Эми азыр көргөндө уже ар жакта эмне болуп атканымды элестетем да. Акыркы учурда тездик менен жаралып жаткан тасмалар кыргыз киносунун өсүшүнө эле эмес, жаңы жүздөрдүн катылып жаткан таланттарын ойготуп, аларга шык берүүдө. Балким алардан тарыхта калчу инсан чыгаттыр. Мындан күмөнүбүз жок.